Экинчи орунду мына Сайт балбан салды. Убакыт жөнүндө бир Сайт балбан менен бир таанышайлы. Сайт, ассалому алейкум. Иштер жакшыбы? Зор болду. Азыр эми билегиде күчү бар гана Айдеркен жаш балбандарбы, Айдеркенби? Каерде? Кыйналып кетип кайран баш, алакең жандан түңүлдү, турнадай болгон кайран сен күн боюнда болгон кызмат эки бол булдабай шал болгон, алмадай болгон кайран баш, андай нече таң болгон алма калса калганда. Качкатпы? Аттар экен азыр Бекболот балбан. Бекболот, кайсыл аттар келди? Тогузда ат келди, ака. Тогузда ат келди. Ушул Ынтымак Оргудан эле, э? Кайсыл аттар биз тааныган аттардан? Жаңы аттар бар, анан ошо мунуку Данчак бар, ошол жүргөн Миллион бар. Бажалардын Миллиону, э, Шумкар экен, э? Бар экен Данчак. Да, Данчаги. Миллион да келди. Миллион. Туугандар, азыр аттар түшөт азыр. Бул конебоз атай ушул атайын ушул Оргунун аттарын ташыйт, туугандар. Сире тартайлы. Аттардын түрү. Биякта. Шумкар экен Данчаги. Азыр Бекболот балбан чыгат. Данчак була, Шумкар ака? Данчак деген ушул Оргудан азыркы учурдагы эң алдыңкы аттардын бири. Бул, Шумкар ака, канча жашар болду? Жазга 10бу? Алдың өтө көп ийгиликтер жаратып жүргөн. 1-2 жылдан бери улактарда тайпактар. Шумкар ака быйылкы сезондо өзү Байтору да келди, Шумкар ака. Байтору деген дагы аты бар. Былтыркы сезондо эң алдыңкы аттардын бирин ушул Шумкар ака алган. Лексустардан. Медетке кайсыл аттар келди? Арсенал келди. Миллион менен Арсенал. О, Арсенал жаңы ат, а? Тартышат. Карышкыр. Данияр өзү булакка 3 күн калганда улакта болот да. Азыр болуппу. Мына атты карагыла. 1.80 биртеке экен ушул атчы, туугандар. 1.80. Бекболот, бул кимдин аты бул, э? А, Темирдин атыбы? Темир Салиева. Темир Салиева. Медет Аксарайдын быйылкы жаңы аргымагы Арсенал деген ат экен, туугандар. Былтыр Адидас деген аты барды, Өзбекстанга сатылып кетти. Бул канча жаш ат экен, Медетке? 7 жаш. Арсенал деген өзү негизи саяпкери дагы өзү, аты таптап суруткан дагы өзү. Бул кайсыл жактан келди бул? Кандай урук экен? Хан урук дейт го. Хан уруктан бекен? Медет Аксарай өзү бул Миллион, туугандар. Эң алдыңкы биздин региондун азыр эң алдыңкы аты болуп аткан Бекболот балбан чапкан Миллион деген кабак кашын карагыла, туугандар. Сезонго, быйылкы сезонго биринчи улагы Медетке, а? Мына Байтору, туугандар, былтыры Үсөн Кассаптан келген ат бул. Мына бажалардын аты бул дагычы. Руслан Палбан келатыр карышкыр менен. Руслан, карышкыр менен сезонду ачкансың өзү кечегиден ноокатта. Бүгүн экинчи улагыбы же кечээ дагы бардыбы? Калелинде эки жол. А, өткөн Калелинде Кара Таштагы улак, э? Карышкыр, Мирлан менен карышкыр. Кечеги улак кандай болду, Руслан? Кечеги өтө жакшы болду, таза болду. Таза болдубу? Кара койдогу. Өзгөрүүлөр барбы улакта, азыркы улактарда, мына эме киргенден кийин? Улактарда тартип күчүнө кирди, ака. Тартип күчүгө кирди. Тартип күчүнө кирип, палбандар ам бүт тартипке кирип, судьяга баш ийип, Билегиде күчү бары чабат. Билегиде күчү бары жерден алып чабат. Жерден алып чабат, а? Кечээ кандай сорундар болду? Кечээ 2 тонна цемент, бир кочкор болду. 2 тонна цемент, бир кочкор, а? Мына азыркы учурда эң күчтүү чабып аткан палбандардын бири ноокат болгон Жидеден Карышкыр Мирлан Темирден. Ийгилик өндө, Руслан. Бүгүнкү улактын калысы ушул Баткен областтык азыркы учурдагы айтылуу Исмат палбан калыс болуп калыптыр. Ассалам алейкум, Исмат аке. Алейкум ассалам. Улактарды баштап алдыңыздар сезондогу. Кудайга шүгүр. Кечеги улакта лейлеке да барган окшойсуз, Ооба, э? Лейлеке бар. Биринчи улак Кадам жайран Баткен облусунда лейлекте өткөздүк. 19. Бүгүн насип кылган экен, 20-жылда Хайдарканда. Бирок улактын өтүшү жылдагыга салыштырмалуу 100%тен мактанбайынбы, 80% жакшы. Жакшы. Өтө жакшы жагы кетип атат, буюрса. Эреже, жоболор жакшы болуптур да. Эл да түшүнүп, рахмат. Ушунчалык айтканды кылып, жакшы мына тартип менен кара, өдөгөлдөй өзүңөн туруп турган катары. Энди Кудай кааласа, көч бара бара түзөлөт дейт го. Башталышы зор, аягы дагы зор болот. Иншалла, энди көп катарда тынч өткөрүп, калгандарга энди кандай десең, көп катык татаал жоболор Киргизилген. Катык катык ошондой болсо болбой калды. Акыркы күндөр өзүң көрүп, адамдын айтканын кылбай, укпай, өзүң билгенин кылып жүрүп бакып, ол алгы така салып ат минип келгени мейли, жерге түшмөйүн үчтө төрттөдөн алып келип кайрылат. Ушулар вообще бир акмак болду да, өтө зор иш болду да мына. Зор болду. Өтө зор. Азыр эми ушу билегиде күчү бары гана чабат окшойт. Мана азыр көрдү, өзүң көрдүң. Азыр бардык баланын, улактын бир 25та бала качты улак азыр. 25те, ооба. 25те палбан алды деген сөз да бул. А мурун кандай болот? Торпоктор союп, а бир беш алтытасы алып кетет, калганы жыл айланып атпагы минип жүрө берет эле да. Мана Кудайга шүгүр, азыр баардыгыга бирдей күн тиет, бирдей кимдин байдын аты, камбагалдын аты бирдей жүгүрөт. Бирдей. А билегиде күчү бары аракет кылган чаба берет. Анан мен бир нерсесиге баа бердим азыр, Исмат ака. Буга чейин аттар кайсыл жака кетпесин, токто десе да токтошчу эмес. Азыр бир свистокто кайтып барып палбандар таштап калды да. Ооба. Бир свистокто. Ошол айтканга кирбей, тетири басып, кайтарып, өзүн билген кылып чапканга сразу желтый карточка бар. Желтый карточка. А экинчиси дагы ошол адатыңыз, сразу красный жазып берет. Сразу красный. А, болду. Бир жыл аралашпайт деген сөз. Бир жыл азыр 3 айда, 3 айда бир жыл деген сөз. Улак түгөйт, палбан банд болот. Банд болот. А, палбанга күнүгө тренировка керек, анан палбан болот. Палбан болот. Сиз азыркы учурда ушу Баткен областында кайсыл жерде улак болбосун, сиз барасыз судья болуп. Судья болуп барам. Укугум бар да, короче, Баткен облустта барып судить этип, улагын тиктеп, көрүп, аралашып, калыс сөзүмдү кошуп келишке менин укугум бар. Укугуңуз бар. Ушундай милдеттер. Бир адам ошол местныйдан коюлабы же дагы бир шериктер барбы? Местныйдан обязательно албасаң болбойт экен. Болбойт экен. А, местныйдан бирөө, экөө, мунун калыстын жакшылардан азыр мен экиден алып атам. Экиден. А, азыр жакшы болуп атат. Кудайга шүгүр. Эл энди баары бир азыр интернеттин, мына силерде жигиттер бар экен, бири бирге жеткизип, интернеттен жакшы нерсе экен да. Карагыз, көпчүлүк уже биз келип баштай элек эл тартипке түшүп калды. Түшүп калды. А, Аллага шүгүр. Биз дагы ойлодук, кандай болор экен, анда мындай, а эл түшүнөт дедик. А Кудайга шүгүр, эл түшүнүптүр, бирге бири түшүндүрүптүр да мындайга. Түшүнүптүр, э? Ушул жакшы нерседен тайбайлы, келечекте ушу максат менен ойноп күлүп чабайлы. Бул мен дагы бирдекени угуп калдым. Президентибиз 3 жылга мораторий киргизем деген экен, улак. Токтотуп таштайм деп. Карагын бул. Кудайга шүгүр, Камчыбек Ташиев бар экен, иншалла. Бул айтып бизге кайтып муну жолго салып берип, улакты кайтып. Буну биз өтө туура баалашыбыз керек, э. Бул өтө кыйын нерсе. Улак токтотуп коюш бир ооз сөз да. Токтоп калышы мүмкүн экен эле да. Токтоп калышы мүмкүн эле да, точно эле. Точно эле. Жакшы, мына Кудайга шүгүр, ынтымакчылыкка келип, эми тартип менен ойносок ойной беребиз. Кайсы маалда болсо улак чапса боло берет. Анан кечээ Лейлекке барып келипсиз. Лейлек жөнүндө айтсаңыз, кандай улак болду? Лейлекте только така таштады. Така. Алды. 55тен 60 килогача болду. 45 Текелер. Килодан текелер болду. Карап турдук, башта көрдүк, тартип менен болду. Тартип менен. Тынч, жакшы. Такымы пишик балдар нараны салды. Салды. Анан жаңыда ат жыгылганга тартиптерин айтып коеюн, жарымыга келгенде ат жыгылса, бериле турган болду. Бериле турган болдубу? Бериле турган болду. Анан экинчи жагы, келечекте мына Баткен облусу, биз мына Кыргызстан көлү, мына өйдө жак Ош, Жалал Абад, баарыбыз эле торпок чабабызбы? Ооба. Максаты бул мына федерациянын, аламан федерация. Секиндик менен барып текеге өтөт окшойбуз баарыбыз. Текегеби? Буюрса, баарыбыз эле теке чабабыз. Анан, Исмат ака, мен Лейлекте жалаң теке чабылат экен, Баткенде дагы. А бизге дагы теке киргизиптир азыр, э? Ооба. Теке менен торпок сөзсүз ташташ керек. Бул бизге келген эрежелердин немеси: жарымыда теке, жарымыга теке чабылат, жарымыга торпок чабылат. Мына Баткен областында эле. Баткен областында. Анан мен неме кылганым, мисалы, Лейлекте, Баткенде только теке чабылат экен. Ал жакта торпок ташталбайт. Ташалбайт торпок. Анда бизде эле теке ташталат Бизде экен. эле теке ташалат. Ошого бизде айтып атат да, убактан төрага келди да, түшүндүрдү. Келечекте быйыл болсо, эндиги жыл, кийинки жылы өтөсүңөр текеге деди. Жалпы Кыргызстан өтөт теке чабат. А, жаркы Кыргызстан. Жалпы Кыргызстан боюнча теке чабат болгондор. Негизи текеде, Исмат ака, билеги күчтүү, такымы күчтүү гана таштайт экен да. Конечно. Ону ашырып бер, машырып бериштин деле кереги жок экен да. Текеге учкул ат керек баргыл. Алып жакшы такымда басат, айдай берет. Айдай берет. Учат. А жылоо алып бираз поддержка берет, жардам берет энди. Текенин дагы мен бир баа бергеним, мына Казакстан, Өзбекстан, Тажикстанда жалаң теке чабылат экен. Ооба. Ошол жака барып чапканга да биздин балбандарга кыйла жол ачылабы дегеним да. Конечно да. Мына азыр биздин балдарды алып барсаң, Өзбекстанга алып бардым, Тажикстанга алып барып, кайтып эле үйрөнгөн кылып жалыга салат. Бир эки алып жүрөт, алдырат. Жерден алышы зор. Салат, только жалыга басат, уруп жүрө берет. Такымга үйрөнүш керек энди. Мына жаштар биздикилер, кудай кааласа, баардыгыбыз чапсак да такым менен. Ошондо тандабай казакка барып дагы чаба берет, кыргызга барып, Тажикстанга барып чаба берет, Өзбекстанда дагы чаба берет. Короче, поля тандабай турган болот. Поля тандабай турган болду. Анан сиз баягы Өзбекстан, Тажикстанга барып чакканыңызда жалаң теке чапкансызбы ошондо? Конечно, теке. Мен ылгаган эмесмин. Мага сойгу берген нерсени чаба, теке, торпок кыла бергенбиз, бирок текесинен такымыбызга баса айдайт элек да. Онсуз чаба албайсыз да. Жапан кылып алсаңыз, алып барып марага ташашыңыз кыйын болот. Ошон үчүн теке жакшы нерсе, бирок. Азыр мына Тажикстан ачылып калыптыр. Тажикстан жактарга чакыруулар кандай болуп атат? Өтө көп болуп атат. Көп болуп атабы? Өтө көп болуп. Бир эки жолу барып келдим. Насип кылса, дагы бир чоң тамашалар чакырып атат. Келесиңер деди, шагирттарды алып барып мамилени кылып үзбөйбүз да. Барып келесиз, э? Сени дагы бир алып барыш керек. Болду экен. Ошол жерлерге алып барып, көрүп, кандай жерлер экен, бир алып барам. Болду. Мына Баткен областынын калысы азыркы учурдагы Исмат ака менен бир жакшы маек болду. Анда ишиңизге ийгилик, жаңы баштапсыздар. Мына ушундай жакшы нерсе жарытып жүрөр, өмүрүңө береке берсин. Болду. Жаман чаңып атат, э? Чаң эчтеке көрбөйм. Чаңды өзү улактатышам баягындай. Кимде экен, э? Кач, кач. Бул ким бул, э? Теке экен, туугандар, теке. Жегени меке дейт. Месси дейт. Эй, Месси! Месси! Бирок кара, бас. Кимде келди? Азыр айтам. Ат байпак кылып айлабай эле келдим эле дейт. Ортодогу калыстар. Эми Алинур Абдыразак Рустеттин Тойотасынан 5000 сом. Олду куларына жеткиресиң, балва. Аракетini кыласың, балва. Жогорку баррага бир шеркеге сөрүп салган балванды. Ортодогу калыс. Айбек, колун көтөрүп кой, эсептесе бешти. Айбек каякта жүрөт? Ыргытты. Серкеге салды. Айда, өткөр, шамандан өткөр, жерге ур. Кашан, заман, баракалла. Кочкор болду. Молодец. Биринчи жогоруга алып келген, бир серкеге алып келген балбан. Айдаркенден Чоро балбан. Чоро балбан астындагы миңера Чоро. Равшан акабыздын Тору деген аты менен. Серкени бер. Чоро балбан, билегиңен күч кетпесин. Сүрө, Аллах Таала ден соолугуңду бекем кылсын, а. Зорсуң. Баракалла. Чоро балбан, аман бол. Ылдыйкы баррага 5000ге жеткирген балбан, жүдө. Азыр кору жок, сөз чаап тургула. Ошол Кара Суу районунун балбаны Байко балбан. Астындагы минген ат Кара Суудан, Кашкар кыштактан Зиядин акабыздын Каражал деген аты менен мынакей Тойотабыздын 5000ине сорун салды. Азамат, билегиңен күч кетпесин экен, Аллах Таала ден соолугуңду бекем болсун. Күнө. Меймандар күнө барыптыр. Жакын келесин, аты жүдө бир каалоо тилегин айтып. Кайра жогоруга бир кочкорго алып келген балбандын да каалоо тилегин угабыз. Ниет кылып, ниет кылып улап баштайлы, максатыбызга жетин ата. Үйүбүздө ар дайым жакшы иштер болсун. Уул кыздарыбыз элге, динге кызмат кылган адамдар болсун. Баракалла, Чоро балбан дубел кылганда келип дубасын берет, а? Азыр ылдыйкы мерреден жогорку мерреге бир кочкорго сору салган балбан. Ош областын Ноокат району Кулатов айыл өкмөтү Орук айылынын балбаны Колдошовдун уулу Ибиш балбан. Мына үчүнчүсү дагы салым салды. Астан үстөн урду Ибиш. Күнөө каны. Алла тилегиң. Ассаламу алейкум. Ниетилер кылып, максат улук максат тилегибиз. Ушу улдары келгенге динге кызмат жаштардан болсун, а. Астындагы минген ат Эрлан жеңгесинин Акшал деген аты менен. Сорунчулар, Ибишти кочкорду алып бериңиздер. Азыр сорун айтылган жок. Сорун айтылган жок. Жөн чабышып атат. Улакчылар антракт кылып атат. 5-10 мүнөт антракт. Трибунага бекер алып келбейсиң, Сайып. Кана, бир ат миниңиз. Бир аттагы ат миниңиз. О, аттын аттыгын беришиңиз керек да, ончунчу. Ош областы Ноокат району Кара-Таш айыл өкмөтү Айтулуу Жумаев балбандын небереси Сайып балбан. Сайып балбандын астындагы минген ат Сайып Камил акабыздын Хантору деген аты менен мына Сайып балбан ылдыйкы мерреден келип отурат. Балбанга бир жоктомой кылып кара бериңиздер эми. ээлери. А? Азыр бир сорунду мына Сайт балбан салды. Ушул ат жөнүндө бир Сайт балбан менен бир таанышайлычы. Сайт, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Иштер жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Келдиңер. Сени мен өткөндө бир ноокатта тарттым эле да, жанагы кара ташта бир алды кетти салдың эле го. Бул ошол ат окшойт, а? Ушул ат, ооба. Ушул ат жөнүндө тааныштырчы. Ушул ат Карабайыр, кыргыз жылкысы. Өзүбүздүн айылдан чыккан, өзүбүздүн эмеден, бир абамдын аты. Анын аты бар. Жакшы, буюрса, урматтуу ат. Жакшы ат болот. Ошол алды кетти салганда кийинки убакта да ушул ат менен салыпсың алды кеттин, а? Эмне деген ат, кличкасы? Аты Хантору. Ханторубу? Ушул ат өтө жакшы ат экен, туугандар. Сен өзүң каерден болосуң эме? Ноокат районунан болом. Ноокат району. Ноокат району. Өзүм Каракойдо жашайм, Каракойдо. Каракойдо, а? Мына Сайт өзү негизи мен сени жакшы тааныбайт экенмин. Мына эл аралап, жер аралап чапсаң, тез эле атың чыгат дегендей, азыр Айдеркенге чейин келипсиң да, ошого сен чекке чыктып. А, Россиядабы? Ошол жакта 4-5 жылдан бери ошол жакта болуп, андан мурда ушу келип чабат элек. Чаба элең? Кайра эми 4-5 жыл ошол жакта убакыт өтүп, кайрадан келип ошол чабып атабыз. Кайрадан, а? Мына ушул өтө палбан жигит экен, Ноокаттан чыккан Сайт деген палбан экен. Хантору деген ат экен бул, туугандар. Негизи атка баа бердим мен, ошол атты бир тартайын деп. Өткөн аламан улакта да бир алды кеттин салган бул таягачы. Мен Сайтты тартканмын. Сайт, ийгилик онда. Рахмат. Ооматың жүрүшүп жүрө берсин, а? Трибунага жөнөтүң, трибунага. Команда качтыралы деди. Качыңыздар. Стоп, болду, токтот. Токтот. Ана өлүм менен ат качтым. Этият кылайын. Алдында килем ташабаса, токтобо, Кудай болот. Исмат ага, эсепти? Тазабы? Болду. Касым алып барып жерге Касым уруп берет. Айбектин досторунун атынан 5000 сом. Касым таза жерге уруп берет. Жеңиш ака өзүнүн атынан 5000 сомго сорун салган палбан. Арагını басайын, арагını. Шақшақтан Чыңгыз палбан. Астындағы минген ат кимдин аты? Айдаркенден Мыктыбектин жор аты менен алып келип таштады. Чыдай эми. Кала тилегин айт. Аттын атыны таппай калды. Бул жерден айт. Жогоруга бир серке. Трибунага айдайсың, палбан. Тамашка айдайсың. Жерге урма. Бекболот палбан, борзый. А мен столго эле отурам. Эбден жок, отурам. Талашпа! Талашпа! Жанындагы маррага жеткирген палбан өзү келип атат. О, палбандар, берака чыдайбыздар, Эмил. Жалыңа салып чаппай туруптур. Бекболот. Таштабай тур. Этият кыл, этият кыл. Аз бербей тургун палбандар келгенге чейин. Жерге таштап эле алып бергилечи болсо. Кой берем. Аба көк ат яман экен да. Э, палбандар, берака келгиле, тай коебуз, бияктан коебуз. Бери кайдагиле, палбандар? Жогору кайда? Эмил, жогоруга бир айландырып келчи биз мына менен палбандар келишти. А, болду, токтотуп тур энди. Ооба. А. Э, палбандар, бери кайдабыз? Мына бетти ачкын эле. Жуман тагабыздын атынан бир тай коебуз азыр. Айбектин тагасы Жуман тагабыздын атынан бир тай коебуз. Эмил, айландырып алып келип жерге көрүүчүлөрдүн алдыга уруп бересиң. Ылдыйга жеткирген балбан, келебиз мен алдыма, жогоруга Бекболот алып келди. Ылдыйга жеткирген балбан жөнөтүңүздөр. Ким жеткирди ылдыйга? Жогорку баррак алып келген балбан Ош областынын Ноокат району, Кулатов айыл өкмөтү, Оргайлы балбаны Бекболот балбан. Бекболот балбанын астындагы минген ат. Оргудан Шумкар ажынын Данчак деген аты менен Бекболот бир серкеге сорун салдым. Кел, укам, бир каалоо тилегиңди айт. Оме, ушул акем эмне тилесе, тилеги жетсин. Балдары полбон, полбон балдардан болуп жүрө берсин. Полбондорго бек кыстырсын жетип. Баракалла, Бекболот, баракалла. Ылдыйкы баррага жеткирген балбан. Келиңиз. Таштабай турабыз. Эмил. Жан палваны Полот палван, астындагы минген ат. Өзү баккан, өзү таптаган Байтору деген ат менен кел. Полот, бир каалоо тилекти айт. Айбектин үй бүлөсүнө бир жакшы ниетиңди айт. Бол десеп, Аллах Таала оңбатыңды берсин. Серкесini бериңиздер Полоттун. Ылдыйга бир тай. Чаңып кетти. Сен чаламабайсың. Ооматыңарды берсин ардайымды. О, ортодо Бекболот борзый жүрөт. Ким көтөрдү? Көтөрүлдү. Сыймык салды. Сыймык салды. Сыймык салды. Сыймык салды. Сыймык палван дейт. Байтору менен салды бир тайга. Таптап ат баккан балбандар дагы шактап олтурат бүгүн. Атыны балбанга берип коюп. Баракалла, баракалла. Ылдыйкы мәрреге Жумон тагабыздын бир тайына сору салган палбан. Баткен областы, Айдаркен шаары, Жаңы Коргон айылынын палбаны. Үсен Дамыланын уулу Сыймык палбан. Машаллах, Сыймыктын атасынын атын дагы атап алдык. Үсөн Дамыланын уулу Сыймык палбан. Астындагы минген ат Оргудан Шумкар Саяткердин Байтору деген аты менен бир тайга сорун салды. Сыймык. Келе, бир каалоо тилек айтып калма, я азаматсың. Этият кыл. А бир болсо ат кыйнайт окшойт, а? Ошол жактан эле дуа кылып кое бер анда, Сыймык. Берин. Ассалому алейкум, саламдар. Албетте, ниет менен той берген болсоңуз, тойлоруңуз тойго болсун. Эгер балдарыңыз ушу Кыргызстандын керегине жараган, Кыргызстандын желегин бийикке көтөргөн палбан балдардан болсун, эке. Амин. Баракалла, баракалла, Сыймык палбан. Былтыры Токсонбайдын улагында дагы умрага жолдомого салым салган палбан мына ушу палбан, э. Төрт тарабан келишкен Сыймык азаматтын. Э, Сыймык, буяка айдачы. Мына Байтор азыр бир тайга салды. Ушул экөө тең бир адамдын аты. Сыймык, сорун кулук болсун. Бир тайга азыр Байтору деген. Сыймык, былтыркы сезондо дагы бул атты сен өзүң чапкан элең, э? Өзүм чапкан. Чапкансың, э? Чоң ийгиликтерге жетип жүргөн Байтор деген. Азыр кандай болду? Биринчи улак экенсиздер. Улактын темпи Биринчи улак. катып болду, а? Айнасы турган экен. Тайга салып алдың. Кандай тартиптерге кичине палбандар көнүппү? Бир свистокто токтошуп атат палбандар азыр. Эми бар жолго азыр интернет күчөгөн маал экен, WhatsApp'тан, группалардан. Анан ошо жакшы болуп атат, бирок дөңгө чыкканда токтотуп. Дөңгө чыкса экен, а? Жакшы болгон ушу. Мына былтыры бул атты өзү Сыймык палбан чабып жүрүп, өтө көп ийгиликтерге жеткенсиң, а? Шумкар бажалардын Байтору деген аты менен бир тайга сорун салды. Мына мен азыр Бекболот палбан салды. Бул Данчак. Данчак менен өзүң айланттың окшойт, Бекболот, азыр, а? Данчак экөө тең Шумкар бажалардын аттары. Айдар палбан салды азыр бир алтын курга. Э, айткыл курду бериң, алтын курду. Биз көрбөй калыппыз да. Каттан алтын куру, алтын куру. Сен такма lan. Койгун ушул экен. Кайсыл ат бул? Абшекен Акбулут деген аты. Абшекен Акбулут деген ат менен бир алтын курга салды. Акыры жетишипсиң да алтын курга, а? Исмат ака айтмакчы. Тойлоруңуз кабыл болсун. Той жыйнап, элдин башын палбандардын таташтык болсун. Трибунага алып келебиз, трибунага алып келебиз. Ылдыйга урбан сиздерге, трибунага алып кел. Трибунага чүдө. КамАЗга чүдө, балбан. КамАЗга чүдө. КамАЗга чүдө. Марат. Аллах Таала аманатыңды берсин, Марат балбан, азамат. Өзгөндөн келген Марат балбан азамат. Трибунага чүдө, болду, токтотобуз. Той ээлери жоктобой бериңиздер мына жигиттин. Ким таштап берет? Кандай сорун коебуз? Айтыңыздар эми. Төрт тарапка атты башыны. Төрт. Үркүштүр айланты. Чоро палбан салды. Таштай, таталакай. Тур. Таталакайдан болуп кеткен болуп кете бересиң. Чоро палбан чүдө, алып жерге таза ур. Жогоруга алып келгенин трибунага алып келесиң, той ээсине сорунуңду аласың. Ынтымак айылы, Чоро палбан. Сыдык палбандын уулу Чоро палбан. Чоро палбанга бир бая жакшы ниет кылдык эле, Чоро дубль кылганда дуа берет дедик эле. Аллах Таала ниетибизди кабыл кылганы керек, мынантип. Дубль кылып келип отурасың, Чоро. Кел эми, бир дуа кылайын ука. Молодец, баракалла, Чоро. Астындагы минген ат. Сайдан Жумал агабыздын Күрөң деген аты менен тура келеми, бир каалоо тилек айт Айбектин үй бүлөсүнө, уулдарына. Салам алейкум, узак жакындан келген палбандар. Куш келипсиздер. Айбек, не десең, ушу балдарыңдын жакшылыгын көрүп, дүйнө кызмат кылган жакшы инсандын балдардан болсун. Сайыт, болду, стоп, токтойбуз, токтойбуз, калганы бол, токтот, кач, токтот, болду, талашпай. Палвандын экинчи маррасы. Баракалла. Ылдыйкы мәрреден жогорку мәрреге алып келген палбан. Ош областы, Ноокат району. Караташ айылы өкмөтү, Айтулуу Жумаев палбандын небереси Сайыт палбан. Сайыт палбандын астындагы минген ат Камил айылынын Хан Тору деген аты менен Сайыт палбан азаматы милеге күч кетпесин, амин. А, Айдеркендин жаш палбандарыбы? Айдеркенби? Каерден? Миңчынарбы? А, Миңчынарданбы? Бүргөндүнүн Миңчынарыбы? Ким деген? Идрис, сенчи? Исхак деген палбандар экен, жаш палбандар экен. 3-4 жылда бул палбандар хам көрүнүп калат. Аттар өзүңөрдүкү. Улак кандай болуп атат? Күчтүү болуп атабы? Мынакей. Күчтүү, күчтүү палбандар. Ийгилик анда, а? Жакшы, жакшы чапма. Марат палбан. Марат палбан салып тур азыр, эй, кагы жогору. Торгудан Алым абыздын Бандит деген аты менен мынакей Марат Арыстандын 5000 сомунан. 5000 сомго жана дагы бир сорун салды эле. Азыр дагы бир сорун салды. Кетирбесин. Ооматыңды берсин. Ден соолугуңду бекем кылсын. Эй, иншаллах, күтүп атпайды, алып кетти де, дуа кылган Аллах таала насип кылсын. Бай бир каалоо тилек айтты, тууган, а? Дуа кылдыңыз, а? Азаматсыз, бар болуңуз. Көрсүн, мыйман палбандар. Улакты таза болгону мына ушундайдан билсек болот, тууганым. Сен баткендиксиң, сен оштуксуң, сен каракулжалыксың, сен өзгөндүксүң, сен кара суулук эмессиң. Сен ноокаттык эмессиң. Ким палбан ташап атат? Ноокаттын палбаны ташап атат. Кара суудан келген палбан таштады. Мына мынтип Өзгөндөн келген палбан эки марра кылып атат. Улактын таза болгону ушул жерден билинет. Э, Алла Таала ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Зорсуздар. Э, Маратка. Азаматтар. Марат палбан салды азыр. Бүгүнкү убакта экинчи сорун. Баракалла. Ассаламу алейкум. Залдын таасири берип атабы дейм да, ака, а? Менет кайсыл ат бул? Ардын аты. Оргудан. Оргуданбы? Салаттан алып келген экен, Бандит деген ат. Бандит. Бүгүн экинчи сорун болуп атат, э? Экинчи. Бүгүн экинчи соруну болду. Улак кандай болду? Жерден таза алдыңызбы же? Экөө тең өзүм жерден алдым. Жерден таза. Менет кылдым да. Болду, ака. Биз жардамы менен. Болду, а. Биз нар жак бери жакта турганда салып коюп атасыз да чё-то. Ата уканын жардамы менен чыгып атат да палбандар. Алла ыраазы болсун. Ийгилик. Бандит деген ат менен экен. Марат Жору дейт. Жорудан, эй. Ылдый менен бир айландырып келип, кайра силерге таштап берет. Баскада мен мынау. Дагы достордун атына 5000 сом сорун коебуз. Айта бериң. Токто, оңдоп алгыла, эй. А, Аргунабабы? Кармап турат, оңдоп ал. Баракалла, баракалла, ылдыйкы маррадан жогорку маррага алып келген палбан. Кабанжай району, Кара-Жыгач айылы. Айтулуу Абдыраш Табандын уулу Байбата палбан. Байбата палбандын астындагы минген ат Салиевадан Темир Саяткердин 21 деген аты менен Байбата ийгиликке жетип отурат. Кел, дуа кылып кал. Ассаламу алейкум. Жакшы ниетинен той берип аткан экен, тойлор той кылган. Балдардын өмүрү узун болсун. Элге, журтка, элге кызмат кылган жакшы инсандардан болсун. Азаматсың, Байбата, билегиңен күч кетпесин, Байбата. Темирдин 21 деген аты менен салып койгон. Ылдыйга Айбектин досторунан 5000 сом. Кайтып. Палбандар улап. Адам. 35 000 деди. Сорун өтө катуу коюп атат. Ого, көтөрүлүп калды балбан, балбан билеги күчтүү. Кайсыл балбан болду? Бекболот балбан экен, борзый. Билеги күчтүү, ат күчтүү таштап атат. 12 мәрреге таза жеткиресиң. 5000 аласың Айбектин досторунун атынан. Бул кайсы балбан экен? Кызыл форма, э? Чай коебуз азыр. Балбан, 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 бугуба. Аракет. Кызыл формага ашып калып керек. Бир болсо Азамат балбан, да? Оңдолу, оңдолу ургула. Балбанды аракет кылгыла, аракет кылгыла, балбан, аракет кылгыла, балбан. Азыркы 5000 сомго Азамат салып берет. Азамат балбан салып берди. Карадөөдөн Азамат балбан. Айдын жогоруга көтөрүлүп, колуна турасың. Прямо трибунага келесиң. Азыр 15 болду. Көтөрүлүп келиши 5000. Достордун атынан. Трибунага келесиң, балбан. Трибунага келесиң. Көргө болбойсуң. Өтө чоң чоң палбандар келиптир. Күчтүү күчтүү палбандар. Камал палбан. Кадам жайда жалгыз. Камал акам. Жакшы. Биякта Чөрө палбан. Келдиңиздерби? Салам алейкум. Кайсыл ат бул экен? Тай. Тайбы? Жезден тай. Былтыркы алган ат чыга элекпи? Кара. Камбы? Улактарда өзгөрүү болуппу? Өзгөрүү жакшы болду. Тура алалы. Тынч, а? Билегиде күчү бары чабат. Билегиде күчү бар, палбанмын деген. Чаба берет, э? Сабыт балбан салып тур азыр, э? Oldu. Recep Ağa olan biri. Recep Ağa ылдыйга алып барып таштайбы? Же бир жерге таштайбы? Кайерге таштайбы? Бир тай коюлду ылдыйга. Бир тай. Кайтып жогоруга Кайсы көтөрүлүп палбанга келиши насип болду экен? Трибунага алып келесиң, 1000 сом сооруң бар. Ортодо Бекболот борзый жүрөт. Кайтып көтөрүлүп келишине 1000 коебуз. Ылдыйкы баррага таба жеткиресиң, балбан. Ауытты карайт, ортодо Эмил жүрөт. Ауыт болсо кабыл алыш жок, тууганым. Алгадан келген аксакал балбаныбыз трибунага. Айдар салды, Айдар, бөлөк Айдар. О, Айдар балбан. Ой. Алгадан келген аксакалыбыз. Келе берега. Келе кал. Аракет балбан. Бөлөк Айдар илешип калды да, эмне болду экен? Кайтып көтөрүлүп келиши 1000 сом. Эламан окшойт, Эламан көтөрүп калды. Эламанда экен. Сыймык алып берди го. Аз берем. Болду, аз берем, а. Ушул сорун тартып алайын. Сыймык балбан салып алыптыр, күрраң айыбы. Тартапты токтот. Трибуна кайда? Жерге ур. Давай. Солдун балбаны Эламан балбан, астындагы минген аты билем десең болот эле да. Кача палвандар, микрофон. Палвандар, машина кая буяка. Эй, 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 кет, кет. Аксакал, келиңиз. Аксакал, келиң. Бол десе. Кара-Суудан, Канатбайдан Кыргызстан деген аты менен Эламан. Бир тайга салым салды. Жогоруга алып келген сыймык. Азыр Эламан менен сыймыктын дуаларын алабыз. Сабыр кылып тургула. Аксакал, айландырып чабып келиңиз. Качан калганы эми? Эламан, келип дагы кала тирелбейт. Жерге урмаң. Ава. Эламан балбан бир тайга салды. Эламан, келди, каалоо тилегиңди айтып. Сен Салам алейкум. Алып жакынан келген меймандар, куттуктайсыздар. Айбек досум, балдарың өмүрү узун болсун, а. Үйүң ар дайым жакшылыктар болсун. Балдарың ушу Кыргызстанга, динге жараган жакшы инсандардан болсун, а. Амин. Айдеркей шаары, Сурдун палван Эламан палван, астындагы минген ат Канатбайдын Кыргызстан деген аты менен азамат. Жогорку мәрреге алып келген. Ылагычтан Сыймык палван, астындагы минген ат Сыймык. Каражыгачтан Абдырашыл акабыздын тапанча деп коелу. Легенда экен, машаллах аттыга. Чыне, каалоо тилекти сөздү айтайын, Сыймык. Ассалам алейкум. Айбек, жакшылыктар боло берсин. Балдарың өмүрү узун болсун. Тойлордон шашка берет. Ава, жогоруга чыгабыз трибунага. Бир айландыра бериң, айландыра алып келиң жогоруга. Сыймык азаматсың бар экен, бериңиздер сыймыктын сорун, бериңиздер. Күрөң аюу деген бакылычка. Азамат, баракалла, Сыймык, зорсуң. Ава, чыдар трибунага. Сыймык балбан салды азыр. Сыймык соолук кут болсун. Дем алыш кылабыз. Ким бар? Азыр бир тайга салды Эламан балбанчы. Ушул кара ат менен салды. Эламан, ассалам алейкум. Соору кут болсун. Кандай болуп чыгып кетти, Эламан? Бөлөк айдаш балбан көтөрүп берди. Ha, бөлөк айдаш берип алганбы? Бул кайсыл ат, Эламан? Кара-Суудан келдиби, а? Мына жакшы ат экен айтылган. Улак кандай болуп атат эми тартипке? Бир свистокто токтошуп атат го, а? Сразу аут, а? Бүгүн канчанчы сорун болду эле? А, биринчи. Эми топок кармаган. Топок жеңил болсо, Чоң палвандарга кичине кыйын болуп калат экен да, жеңил да. кол тийген эле алып кетти. Кол тийген эле. Ошондой болуп атат. Эмнеде Кыргызстан деген ат дедің, э? Кыргызстан деген. Кыргызстан деген ат дедің, э? Кыргызстан деген ат. Азыр мына Сыймык палван салды. Сыймык, сен салдыңбы? Сыймык палван салды. Кайсыл ат бул? А, Айдаркенин аты ба? Бул бүгүн биринчи улакпы? Биринчи булак, а? Кечээ Лейлекке барбадың? Жок, Лейлекке барам. Лейлекке барбадыңбы? Бүгүн экинчи сорун, а? Улак кандай болуп атат, сыймык? Жок, жакшы, шыгыңлак болуп атат. Шыныраак болуп атабы? Тартип келиптир. Тартип кирди. Эң Быйылкы сезонго даярдыктар кандай болду эми? Жакшы. Күрөң аюу дегендерден да. Эми башталдык, а? Башы жакшы. Башы жакшы, а? Болду, жакшы ийгиликтер жаратып жүрө бер. Бул өзүбүздүн айыл өкмөттүн палбаны булчу. Сыймык палбан деген. 5000 сомго салды азыр. Бул жана бир аксакал раса чапкан ат эмеспи? Ал эмеспи? Палбан биякта судья. Эми судьялык кандай болуп атат? Кудайга шүгүр, баардыгы мына азыркы кыркы чыккан Токтоп жоболор боюнча, мыйзамдар боюнча Алып баратасың. болуп атат, буюрса, ооба. Кыйынчылык болбой атабы? Кыйынчылык эми бир эки майра болуп калды, бир эки улак болуп калды менимче. Бир эки улак, а? Палбандар көнүшүп калган. Так эле, бирок палбандар бүт баары билип тур, угуп атат бир сөздү. Бир свистокто токтотуп атасыңар да азыр. Буюрса, ооба. Токто дегенде эле токтоп атат деп. Бизде мына өзү биринчи улак болуп атат, күн ысыктыгына карабай айдай бер, айдай бер, берет, айтып койдум. Ошол палбандар келген, мына биздин улакка келген меймандар, палбандар, баардыгыңыздар куш келипсиздер. Баардыгыңыздарга рахмат, ошо угуп, ошо мыйзам чегинде мына жобо боюнча чалып атканыңыздарга ошол. Дагы рахмат, ушу мына элдин жакшы жагын көргөзүп, жакшы жагын чагылдырып бере бергиле. Мен башка жакта улактарды эми көрүп атам, тартиптүү улактар бул жерде өтө эле катуу алып барып атат да, башка жака карагандачы. Бир свистокто токтоп, ат жыгылса эми палбандар өздөрү эле токтоп калыптыр да. Эми бизге буга чейин өтө көп мына өзүбүздө палбандардын группасы бар, ошол жака баягындай түшүндүрмөлөр Эскертүүлөр эскертүүлөр берилген экен да. Түшүндүрмөлөр иштери жакшы жүргөн да. Жакшы жүргөн да. Азыр сен ушу кадам жараянды боюнча судья Сыймык болдуңбу? палбан, Сыймык! Сыймыкты чакыр! Ийгилик анда. Ушул мендер. Не болуп атат? Калкалап келе атасың. Не болду? Ha, өзүңө сорун айтылган эмес дейди. Той ээлери жоктоп атат. Азаматсың. Баракалла, Бекболот. Зор, астындагы минген ат Бекболот. Астындагы минген ат Оргудан Медет Аксарайдын Миллион деген аты менен мына Бекболот жогорку маррага алып келип жерге уруп атат. Азаматсың, Бекболот. Бүгүн дуа кылдыңбы, Бекболот? Каала тилек айттыңбы баягы? Ha? Азамат, тилегиңе күч кетпесин. Чүрө укам. Чубак майда алып кетти да, аракетиңди кыл Миллион менен. Все, болду, эсеп. Сыймык. Ылдыйкы маррага жеткирген. Айдаркен Сыймыкпы? Сыймык палбан. Айбектин достору 5000 сом орунна алып барып жерге урган палбан. Сыймык палбан Өлөгүштан, астындагы минген ат Сыймык. Кимдин аты? Айдаркенден Улан акабыздын бердик. Нурдун акабыздын Данчак деген аты менен Сыймык. Азамат, билегиңе күч кетпесин, укам. Зорсуң. Күрөң аюу дейт. Азыр ошо бир эле. Адыл дракон жүрөт бар. Чоң аттар. Азырбы? Эй, палбан! Көтөрүп туруп алайынчы. Кояны бир айландырып, трибунага алып келесиң, 2000 сом сорунуңду аласың. Ылдыйкы баррага дагы айдала. Анау чаладагы 5 метрден айландырып. Кайсы палбан көтөрүп калды, палбан, палбан, билеги күчтүү палбан дейт. Сюда! Ылдыйкы баррага жеткирбейсиң, палбан. Айландырып туруп, трибунага түнейсиң, палбан. Ылдыйкы баррага жеткирбейсиң. Ким салып алды? Чакалап чыгып туруп эле трибунага түнө. Айландырып туруп эле трибунага түнейсиң, палбан. Түшүп калды окшойт. Сюда, болду, эсеп. Сюда. Сюда, сюда, сюда. Болду. Алтын палбан экен да. Жакайсың сору. Окнанын алтын палбаны. Бүгүн акам көрүнбөй калды да мага бир. Ашыны бер, Бир 2000 сорун сорунуң салды. бар, палбан. Кимге ашырдың? Эмил. Стоп, токтоп турабыз, эй, кимге? Болду. Айбектин достору Айталы менен кимдин атынан 5000? Айталы менен Өмүрбектин атынан 5000. Айландырып туруп мына орасын ылдыйкы маррага жеткирет, 5000 алат. Алтын палбан салды. Баракалла, баракалла. Баракалла, баракалла. Ноокат району. Кадамдардын окнасынан айткандай. Машалла. Окнадан Алтынбек палбан астындагы минген ат. Аваз досунун Гүлсары деген аты менен. Баракалла. Алтынбек, тебрик, жакшы ниетиңе. Кабыл тилек айт. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү тойдун коноктору. Мына Айбек акам өзү жыйнап жаткан этап Алла ыраазы болсун. Айбек, сенин балдарың эң жаман болсо анча колдонду. Эй, палбандар, кара, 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 ушар бол. Айбектин достору Айталы менен Өмүрдүн атынан 5000 сом. Ылдыйга 5000 сом койду. Жыйын өтө катуу болду. Аз маз чаң болду. Ортодо жалаң билээчи палбандар. Шоро палбан. Акулабы палбан? Чаңып кетти. Абдырахман да кетти. Каттар. Баракалла, баракалла. Ноокат району. Ошол Ноокат району. Төрөбай Кулатов атабыздын айылынан Оргунун палбаны Мителамандын уулу Абдырахман палбан. Педевкан. Абдырахман салдас 5000 Палбан сом. тауга келип калыптыр. Жүрө. Я, баракалла, палбан. Түдө, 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 түдө. Түдө. 5000ге жеткирди палбан. Баракалла, Абдырахман палбан. Астындагы минген ат. Азыр келсе айтабыз. Карадөөдөн Кылыч абабыздын Миллион деген аты менен мынакей Абдырахман палбан 5000ге сорун салды. Кел, Абдырахман. Кабыл тилек, дуаңды. Э, баракалла, жаш палбан. Рахмет берсин. Улдар, кыздар сөзгө берген күнге кызматка болду. Баракалла, баракалла. Астындагы минген ат Карадөөдөн Кылыч абабыздын Миллион деген аты менен Абдырахман палбан. Ылдыйкы маррага таза жеткирип жерге уруп олтурат. Э, баракалла, Абдырахман. Абдырахман салдас. Э, палбандар. Кылыч аканын Миллион деген аты менен. Абдырахман, ассаламу алейкум. Сорун кулук болсун. Кылыч аканын Миллион экен, э? Миллион деген ат менен. Будан алдың да бир сорун салдың, кайсыл атта салдың аны? А, Курсан жаңы аты да, а? Сезон кандай башталды? Бүгүн биринчи улагың окшойт. Биринчи улагың, а? Миллион деген кабак каштарын кала. Буну канча жылдан бери ушул атка отуруп калдың? 3 жыл болуп калды. 3 жыл болуп калды, а? Өтө чоң ийгиликтерге жетти бул ат менен негизичи. Миллион деген ат. Улак тартиптери кандай болуп калыптыр? Жакшы. Жакшы эле? Же бирдей эле, өзгөрүш жок дейлеби? Өзгөрүш бар. Өзгөрүш барбы? Билегиде күчү бар алат. Эртең 26сыга кандай даяргесиң? Жакшы анда. Ушул ат чабасың. Ийгилик анда. Бүгүнкү экинчи сорун экен Абдырахман. Баягы просмотр, подписчик көбөйтүштүн улактын баягындай чыр жерлери боло эле, кудайга шүгүр, болбосун, ошондой жерлерди тартып чыгарып алыңыздар. Бекболот Барзый салды азыр. Сурабыз сиздерден, өзүбүздүн көтүбүздү өзүбүз ачпайлы. Тез таза жашайлы. Сүлө балбан ылдыйкы мәрреге Нурсултан менен Касымдын коюп берген 5000 сомуна сору салган балбан. Ноокат району Орук айылынын балбаны Бекболот балбан. Астындагы минген ат Оргудан Медет Аксарайдын Миллион деген аты менен Бекболот. Аллах Таала ооматыңды берсин. Ден соолугуңду бекем кылсын. Ар дайым ушундай билеңен түшкөктө соруңа салып калсын. Зорсуң, жигарым. Сүлө Бекболот, Бекболот беш тананды жеп коет. Бекболот бар. Азамат Бекболот, италары молодцулар менен. Тамашалаш коебуз. Зорсуң. Бекболот, 3 күндө залда ушунча результат бир айда эч кимге тийбейт окшойт, а? Медет Аксарайдын Миллион деген аты. Бүгүн экинчи орун бул менен, а? Кандай болуп атат улактар? Трибунага чыда. Палван, сорумуңа трибунага чыда. Болду, токто, стоп, өлчөп. Зорсуң, балбан, алып кел аны. Миллионго салды азыр. Зуулдатып эле. Өзү азыркы учурда эң аттын зорлоруну ортодо айлантуу боюнча номер один палвандардын бири ушул Бекболот палванчы миллион менен салды. Ылдыйкы маррадан жогорку маррадан. Биякта Сыймык палван. Кайсы жактын балбаны, тууганым? Чешмеден Али балбан астындагы. Сен көтөрүп бердиңби азыр, Сыймык? Өзү баккан, өзү таптаган Акчал менен Али. Сен бар, а? Каалоо тилегин угуп коелу, жаш балбан. Бул Эмилдин верный экен, а? Кудай кааласа, Сыймык палван. Кана, омин. Сыймык палван азыркы учурда номер один палвандардан. Ийгилик, ошол машина насип кылсын эми сага. Атабы. Бүгүнкү аламан улактын алды кетси бир автоунаа экен, туугандар. Азыр палвандар ылдыйга кетти. Кайсы балбанга насип кылат экен? Билеги күчтүү, бир ооматы келген, бир ооматы бир жакшы келген атка, жанагы балбанга насип кылат да азыр. Ат өтө көп. Негизи тартипти өтө күчтүү сактады бүгүн улактачы. Баа берчи улак болду негизи. Жакшы тартип менен билеги күчтүү палбан улагы болду. Карагер. Үстүдөгү палбан ким? Палбан каерден? Айдаркен да. Алтын палбан. Айдаркенденби? Алды кеттин, ким салат деп ойлойсуң азыр? Кааласа, Сыймык болгон. Сыймык, а? Верный да. Верный да. Кана, көрөлүчү. Канчалык немең чын экен? Палвандар бар. Таштады, туугандар, автоунаа, бир автоунаа деп. Кыргыздын жетишкендиги ай дейт. Чаң болуп кичине дана алмай болуп атат, эми колдон келишинче тартабыз, туугандар. Сал биле күчтүү балбандар дейт. Жем жеген аттарыңды. Ортодо кимдер бар экен? Охо, пар, пар, пар. Пар эмес, чаң. Бекболот бардый жүрөт ортодо, Сыймык балбан. Каттуу урунууда балбандар, каттуу урунууда. Көрүүчүлөр карап турат анан. Кайсы балбанга оомат жылмаят? Кара суу дейт биякта бирөө. Мына жерде Кара суудан бери балбандар келип турат. Бул акам Кара суудан келип. Кара суудан келдиңиздерби, ака, а? Кара суу дейт. Улактын сиздер менен бир айырмачылыктар бар бекен биздеги мына Баткен областынын улактары? Азыркы жаңы закон менен неме боюнча болуп атат. Өтө жакшы өтүп атат, а? Жакшы өтүп атат. Сиздерде кандай болуп атат? Тартипке баш ийип жакшы эле болуп атабы улактар? Дагы ошентип башталды, пока биздин өзүбүздө улак башталды. Баштала элек, а? Ким дегенсиз? Талант деген экен, Кара суудан. Жана байколор менен келген. Сыймык ашып калды да. Сыймык палван. Күрөң аюусуга ашып калыптыр. Сыймык салды. Негизи күчтүү бала. Жаш палвандардан ушунда. Сыймык салды. Айда, палван, айда дейт. Күрөң аюу салды. Байбото жүрөт ортодо. Охо. Эми Сыймык палван бажалар Шумкар аканын байторусу да салды бир болсо. Байтору да элбек. Жана бирөөдөн интервью алсак, Айдеркен сыймык салат деди да, өлө агыш сыймык салып алды. Ат чыгылган окшойт, туугандар. Эми свистокты бере. Мына, туугандар, ушул жерден да байкаса болот. Палвандар өзү дагы ынтымакка келип токтоп турушуп атат. Эсеп эмес деп атат мына. Ошол турчеке да. Адыл улак свистоктошуп алды кетип, чоң сорундарда кичине бетартип болуп кеткен бар бир, э? Палвандар кичине өзүнүн нафсин тыйыш. Нафсин, а? Бербеш керек ол. Эмини штрафной бер эми. Эсеп эмес деп атат, туугандар. Улактын негизи тартибин ушунчалык эле ушаш керек болсо керек, э? Жактар акабыз. Мынакей, тартип ушунча болот, а? Палвандар опулдап чабат экен да. Чоң сорунда. Алды кетти, кайрадан коюлду, туугандар. Ат жыгылгандыгына байланыштуу эсеп эмес деди. Мына кайрадан коюлду. Бир автоунаа, туугандар. Сыймык палван салып алды мына. Охо, Сыймык палван Айдеркенден чыккан өзү ушул палван салат деп неме кылдык эле өзүчө. Айтып эле жана. Палван, колуңду бер. Баракалла. Мага. Баракалла. Баракалла, баракалла. Бүгүнкү аламан улактын башкы байгеси Тика автоунаасына сорун салган палван. Баткен области, Айдаркен шаары. Жаңы Коргон айылынын палваны Сыймык палван. Сыймык палвандын астындагы минген ат. Сыймык. Эмилдин Верный деген аты менен. Азамат. Ассаламу алейкум, туугандар. 5 минут кулак салыңыздар. Эми мана келип Ражабали укабыздын мындай берген тамашасыга баары ыраазы болуңуздар. Мен биздин өзүбүздүн үй бүлөнүн атынан сиздерге, мынабу кызмат кылган судьяларга, мынабу алып барган укам Кылычка, баардыгыңыздарга рахмат айтам, чың ден соолук айтам. Үй бүлөңүздөр менен дайым тынч болуңуздар, саламат болуңуздар. Мына ширин оюн болду деп эсептешип атат. Дайым оюндар ушундай ширин, жакшы өттү. Рахмат барыңыздар. Рахмат, палбандар. Өтө жакшы ойноп бердиңер, рахмат. Дайым мына ушундай кылып ойноп жүргүлө, Алла ыраазы болсун. Рахмат, мына сиз. Ассаламу алейкум, балбандар. Алыс жакын экен балалар, ушу Айбекке жакшы ниет менен той бердилер, тою жакшы өттү. Айбек балдар ушу Кыргызстандын желегин көтөргөн, динге мээнет кылган палбандардан болсун. Ушул жерде 10 000 дегендер баардыгыбыз ушундай тойлорду кылыш насип кылсын да. Омин. Ассаламу алейкум, палбандар. Мына судьялыктан канчалык колдон келишинче карап бердик, бирок баягындай өзүгө тартты же башка деген болбосун, Алланын буйругу экен бул дагы. Палбандар, ошол жакта көрдүңүздөр кимге чыкканын баардыгынчы. Анан мындай эрежени сактайлык, бирибизге бирибиз капа болбойлук. Мындай ширин, жакшы улакты өткөрүп жүрө берели. Бүгүн эле эмес, башка күндөрү дагы мындай эрежени так сактайлы, дагы ширин улакты өткөрө берели. Куш келипсиздер, келген кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар. Болду. Болду. Баардыгы таза, чистый болду. Давай. Айтчы, бүттү. Азамат, баракалла, сыймык болгон, аман. Ушул автоунаага салды, туугандар, мынакей. Сыймык палбанчы. Бүгүнкү улактын акыркы сорунун Сыймык палбан саналат. Камал, макам бол. Мен мен ыраазымын. Молодец. Эме башында ушу Сыймык. Подарок. Отур, отур, Сыймык. Ушул тикого салды азыр, Сыймык палбан. Эмилбайдын Верный деген аргымагы менен. А, эмес, бирөө чалып берип атат. Ушул тикого салды азыр Эмилбайдын Верный деген аты менен. Сыймык, кандай болду? Бир эңилгенде эле алдың окшойт. Өзү жана адамдардан интервью алсам, Сыймык палбан таштайт деп сени айтты эле бир экөөсүчү. Ошого дал келип эле. Ат кандай ат? Жакшыбы? Негизи азыркы улактар, Сыймык, мына болуп аткан улактарда өзү алды арка эң жакшы бир улакта иштөөнүн немеси болуп калды окшойт, а? Жалгыз өзүң чабам десең болбойт. Болбойт, а? Жардам менен ака укалардын жардамы менен где-то бир жети. Азыр Бекболот айландырдыбы? Бекболот айландырып, Верный деген ат менен. Сыймык, сорункулук болсун. Мына Миллион деген ат менен Бекболот палбан.